Ош шаарында эттин баасы кымбаттап, жарандар эт жегенден карманып калышты. Уй эти 620 сомго чыгып, сулпеттер 800 сомдон, кой эти 640 сомдон сатылып жатат. Айрым жерлерде баа андан да көтөрүлүп кеткен. Эттин мындай кескен кымбатташы карапайым калктын нааразычылыгын жаратууда. 500 сомдон алган көшүбүз азыр 620 сом болуп кетиптир. Ушуну биз 2 күн, 3 күн тамак кылабыз. Анан ар 3 күндө эле 620 сомдон көч алыш өтө кыйын болуп атат. Ошонун баасын арзан кылса, буларды эле арзан кылса керек. Же буларды текшере турган адам жокпу, билбейм. Мен биз келип текшере албайбыз. Канчасы бизе экспорт кылса, биз өзү жетпейбизге не кереги бар? Өзүн ындай айылдарга сатса алат. Ана карындар болса 50 сомдуктар 100 сом, 150 сомдон болот. Эт жебегенде бар, деген бар. Буга чейин сентябрь айында эле эттин баасы 100 сомго чейин көтөрүлгөн. Ал кымбаттоонун себебин Өзбекстанга малдын жана эттин экспорту өскөнү менен байланыштырышкан. Мындан улам өлкөдө этти экспорттоого убактылуу тыюу дагы салынган. Бул чектөө деле эттин баасынын өсүшүн жөнгө сала албады дешет сатуучулар. Анткени эт багытындагы малдар азайып, баанын өсүшүнө алып келген. Тоодан малдар түшкөндө көп товарыбыз Өзбекстанга кирип кетти, уктук. Ошондо биз дагы бир аз кыйналдык чындыгычы. Себеп биз алабыз дегенге Өзбекстанга көп алып коюп, ошондой эттер кымбаттап кетти да. Анан чет жактардагы 620 деп угуп атабыз, бирок биз мына ушул базарыбызда 600 сомдон туруктуу баада турабыз. Анан базар кымбаттаса ого карап иш кылабыз. Кымбат болуп атат. Мал жандык өтө кымбат. Кымбаттыгына байланыштуу биздин содабыз дагы түшүп кетти. Арзан болсо элдер көп жеп, биздин дагы содабыз жүрүшмөк. Эттин кымбатташы bir ay болуп калды. Резко көтөрүлдү. Резко жаны кымбаттап кетти. Мисалы канча сомдон сатып атасыздар азыр? Азыр 620 сомдон сатып атабыз. 600дөн сатканбыз. 620дан сатып атабыз азыр. Эми абалды жөнгө салуу үчүн министрлик региондордо эт саткан социалдык аянтчаларды уюштурууну көздөдү. Бүгүнкү күндө Бишкек, Ош шаарларында социалдык аянтчалар иштеп баштаган. Анда баа салыштырмалуу арзан болот деп ишендирүүдө. Буга чейин бааны турукташтыруу максатында эт саткан социалдык пунктлар ачылган. 620 сом, 620 сом бирок бул бир күндө кымбаттап кеткен жок да. Бул мына канча июлдан бери болсо, 5 айдан бери чоюлуп келатат. Биз ошо 650 сом болгондо ошол биздин ишибиз менен биргеликте мэриянын кызматкерлери биргеликте ошо 600 сом түшүрүп ошону кармап келатабыз. Бирок бүгүн эмнеге 620 сом болду деген себеби мына чет жактагы мына арендасы кымбаттар өздөрү 620 сом деп белгилеп атат. Бирок аларды бүгүн чүргүлө же башка кылгыла дегенде бизге андай буйрук жок. Биз аларга жөнгө салып же бир айып пулга жыга албайбыз бүгүнкү күндөчү. Ал эми бааны жөнгө салуучу антимонополия кызматы мониторинг жүргүзүү менен гана чектелип жатыптыр. 620 сом бирок бул бир күндө кымбаттап кеткен жок да. Бул мына канча июлдан бери болсо, 5 айдан бери чоюлуп келатат. Биз ошо 650 сом болгондо ошол биздин ишибиз менен биргеликте мэриянын кызматкерлери биргеликте ошо 600 сом түшүрүп ошону кармап келатабыз. Бирок бүгүн эмнеге 620 сом болду деген себеби мына чет жактагы мына арендасы кымбаттар өздөрү 620 сом деп белгилеп атат. Бирок аларды бүгүн чүргүлө же башка кылгыла дегенде бизге андай буйрук жок. Биз аларга жөнгө салып же бир айып пулга жыга албайбыз бүгүнкү күндөчү. Экономисттер эттин баасына таасир этип жаткан фактор катары семиртилген малдын азайып кеткенин айтышат. Анткени тоют кымбаттап, малдын баасы дагы көтөрүлгөн. Бул маселе эт өндүрүүнүн көлөмүн көбөйтүү менен чечилет дешет. Түздөн түз киреше турган болсо, реалдуу карай турган болсо, баанын эттин баасы бүгүнкү күндө Кыргызстанда ошол 350 сом, 400 сомдун гана чек арасында болуш керек. Малдын, койдун, жылкынын саны ошол 1990 жылы Кыргыз экономика советтер союзунун доорунда эң мындай туу чокусуна чыкканда, ошол мезгилдеги сандан да көбөйдү да азыр. Башкача айтканда, кандайдыр бир деңгээлде өзүбүз ички рынокты камсыз кыла алабыз. Демек, мамлекет ошол баягы социалдык түйүндөрдү көбөйтүш керек. Баягындай мамлекеттик сатып алуу, айрыкча ошол этти сатып алуу, аны иштетүү, кайра иштетүү, даяр продукция чыгарууну колго алыш керек. Мына ошондо биз бааны кескин түшүрө алабыз ошол. Буга чейин Евразия экономикалык комиссиясынын кеңеши уй этинин импортун бажы төлөмдөрүнөн бошотуу боюнча чечим кабыл алды. Кийинки жылы Кыргызстан бажы төлөмүсүз 2,5 миң тонна уй этин импорттой алат. Алмагүлерке Багызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.